Большой ждет burada. Жалал Абад шаарында өтүүчү КАФА U20 футбол оюндарына катышуу үчүн келген Ооганстандын жаштар курама командасы машыгуусун Курманбек стадионунда өткөрүүдө. Чет өлкөлүк футболчуларга мында толугу менен шарттар түзүлгөн. Ооганстандын курама командасы эртең, 5-июлда саат 22:00дө өтүүчү оюнда Кыргызстандын курама командасы менен беттешет. Эскерте кетсек, КАФА U20 эл аралык футбол оюндары Жалал Абад шаарындагы Курманбек стадионунда 5-июлдан 12-июлга чейин өтөт. Оюнду Кыргыз спорт жана Регион телеканалдарынан түз эфирде көрсөтүлөт. Билеттер Курманбек стадионунун кассаларында жана Кассир KG сайтында сатылууда. Баасы 300 сомдон 500 сомго чейин. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, Регион.